Өте қиын болды. Дағдылы қиын. Үйдегі тыйым бергенде аябай жақсы көреді. Жұ магазин жолы екенде ойлап қалдым. Қанша жол өттім? Үйдің жинаны деп қарасам, кішіне есік көрінеді. Апамның үйі де ескіріп, сырт көрініп қалды. Жер көп тетеді де бізді. Апа, мен қара болсам, көзім бақырақай болса, бұл еделерім мұндай, бұлар мұндай, мен атам кейін, шоң тошмысын айтып қойдым. Апам, садағылай апам. Ошол 8-ді тұрып, қошыныларын бар алтын тағын жүрді, на, еземді кіреч. Мен апам жөнелі бір темір тап жүрді. Күндір ұлам зымырап өтіп бара. Жүрегімді сағыныч бөліп жарат. Бала, бұл атене үшін теңдешкіз байлық. Ата, бұл асқазу отыреге. Апа, бұл мерин бұлағы. Жашуының көркі асыл адамдар мінен. Алардың қамқордығы. Ченеме жоқ сүйесі. Келечеке олғын үміт тілеге. Мақсаты алдыға жетелейді. Арғымақ менің. Аламды ашып. Ақпата менің бейіктіге ұмтылып. Игілікке жеткерген менің асыл адамым. Бір ұяда өсіп, чоңойып, бала кезден тартып, есте қала тұрған соның көзірмемдерді бірге өткізіп, жақшыңды ашырып, жаманыңды жашырып, опол тоғдой тірек болған асыл адамың бұл бір туғаның. Бір туғаның бар, демек, бай адамсың. Менің асыл адамым долборының мейманы, Қырғыз Республикасының емгек сіңірген артисті Алтынай Нарбаева әжесі Дилбар айымменің қонықты. Менің асыл адамым. Сіңдім туралы айтсам, сіңдім мен біз кішіне кезіміз, апам бойында бар, анан қыз төрейді, ұл төрейді, қыз төрейді, ұл төрейді де біз қызығып жүреміз, анан менің чоң әжем бар да, ол әжем айтып қалды, түрейлі қойыңызшы деді. Дегенде апам дейлі қалды. Бізмінен шоу түрейсіз дегенде қылып апамды ұялтып атпағыз да. Апам емі ұжы болып қылғаннан кейін қайқа түрейді. Түрейді, түрейсі жақшына қай қыз түріп келді. Келгенден кейін анан апам келді, келгенде апама чайыны, оқатыны бердік, бәлінжадан келді да. Бұл қыз чүргіпті жатады. Чүргіпті мандай төшектің үстіне жатқызып болған, жатады анан. Апамын тоғызып жатқызып болғаннан кейін анан бая қыздың бір бетін ашып қарап атаз. Деп қарасақ, сұлу қыз екен. Анан, ей, сұлу қыз екен, сұлу қыз екен дедік. Десең, әжем дағымда қарап тұрып, аябай сұлу қыз екен, көзі чоң тұрғай бұ деп. Қуан отағыз да, анан, ей, жақшы болды апа, төрі болдыңыз, жақшы болды, өз өзелі бағағыз, өз өзелі көтіреуіз, анан талашып қалдық, мен көтіреуім, мен көтіреуім деп. Аға чейін жатат қыз. Анан алдық қолығызға алып, маға берші, маға берші, анан езем алды. Езем алынымда қарап тұрып. Ей, жақшына қыз екен, жақшына қыз тұрғай, сұлу қыз екен. Неме, Алтынайдың киносы болытқан малы, ұшан малы. Алтынай деп қойылы атыны. Бе анан Алтынай болып қалды. Шын мен Алтынай болды, бұл қыз жүрді, жүрді, чоң ойды. Өзі дағы болық. Жақшына сұлу қыз. Қолдыр тұқан. Құндай қармасан тұққан жақшы да, сүйін өз баяғы жерді, өз өзелі сүйін өз, анан жүрдік. Апам әлләс көтшеттен қарылалы, әлләс омалда мода болып келі. Бардығызға айт майран болып қаланан, оқшыш көйнек тегіп, оға кейгізді. Кейгізсе бізге ем, біз аруға қарбағы үшін бізге онша жерешпейді, шығылай жақшы жерешетті. Анан айнанып кетейін, қайсы кейінді кейгізсек, соның жарышатты, себеп олықты. Башыға допын кейгіземіз, жүрдік, чоң ойдық, чоң үкелерім бар, аларды жетелейіз.
Анан апам şu докторду докторга лечение кылдырганды, доктор уколдогонду эле жаман көрсөдү. Мария келет ат качкыла десеңер, буларды көтөрүп алабыз, бул оор кыз. Анан кийингилерди көтөрүп алабыз. Чуркайбыз. Үйдүн талаага карап чуркайбыз дагы барабыз, барып бир жерде бекинип отура беребиз али. Мария деген келип азада, азада деп чакырып кетет. Кеткенден кийин келе бергиле эми дейт. Анан дагы бир көтөрүп муну жетелеп алабыз. Көтөрсөк оор, көтөрө албайбыз. Анан сен жетелеп алай дейбиз. Кейде колубунда кылып тандыр көчтү кылып көтөрүп келебиз. Ошонтип жүрөнүн окууга барды. Сабакка барды. Сабакка барган кезде сабактан кийин кыздар чогул ойносо, мен апасы болоюн деп эле апасын талаша берчү эле. Мен апасы болоюнчу, көрсө апасы болгон жакшы экен да. Баягы башкарат экен балдарды, кыздарды. Анан апалыгын бербей койсо эле анан бул таарын үйгө кетип калат. Аркасынан кетебиз, кайрап келебиз, ошонтип ойноп жүрүп жүрүп анан апам айтып калчу эле анан. Айланып кетейин балам. Жок дегенде бир 6 кишиге башчы болот мен кызым. 15 кишиге башчы болот болду. Кожайын бол дей берет эле. Шондойду жакшы көрсө эле да кичинесинен анан. Ушу алтын айды ыйлатпасак экен, шунун айтканы болсо экен, кошкулачы дечи анан. Кийин окуу болуп калды, окууга бара турган болуп. Алмалда баягында үтүк. Үтүктүн ичин ачып туруп, ага чокту салып туруп анан кийин кийим үтүктөйбүз. Фартугуну, формасын, кокеткасы бар. Ар бирин баягы кокеткасын келтирип, фартугуну үтүктөп, сонун кылып аккалга аткени кийгизип, чачыны мынерге мындай кылып катуу байлап окууга жөнөтсөм, деп ыйлап келип калат. Анан эмне болду экен деп эле жүгүрүп, эмне болду десем эле, ана жерден ит чыкты. Ит чыгып капты эле. Булганып алдым дейт. Иттен аябай курчумун да. Бир кайра чечиндирем, жулкулдатып чечиндирип, чечиндирип анан кайрадан башка кийимин кийгизип анан иттен өзүм өткөрүп келем. Барып өткөзүп койсом кетет. Келчи каанын жугам. Анан кыздар кошпойт экен мындагы. Барса конфет, печенье, шондой шоколад нерселерди берсем, чогултуп алып кетет да, баардыгы берип тур анан кийин муну кошчу. Өзү жебейт экен. Мен ойлойт экен өзү жейт. Мен кошсо дейм да. Анан мен жүрүп жүрүп анан магазинде иштеп калдым. Мен училищени бүттүм дагы өзүбүздүн магазинде иштеп калдым. Айылда анан бул сабак өтөт. Сабакка өткөндө баягында төрт бурчтук шоколад болот. Плиттешин шоколад. Ошодон бир пачкалай печеньени коюп коем. Вафли. Мен болсом да, болбосом да таразынын астына коюп коем, ошону алып кетет. Мен сиңдимди багып атам деп жүрүптүн да. Көрсө апарып туруп эле бөлүп баардыгы берет экен да, анан кошулуп алып ойнойт экен. Эжем кичине бурмалап коюп атат да эжем. Эжем дагы бойго жетип, чоң эжем биринчисин төрөп, анан апам мен боюна бүткөндө 4-5 айлык болуп калтырмын да, анан төрөбөңүз деп аябай каршы чыгыштыр. Төрөбөңүз, уялабыз, элдерге уят, 40 жашта ким төрөйт эле, төрөбөңүз деп. Анан апам айттыр, чоңоюп калды эми, төрөшкөнгө туура келет. Анан төрөп келгенде бир 10 күнгө чейин ошол бурчта эле жаттырмын, эч ким карабай. Анан бир күн анан мынтип ачып көрсө, кара тору, көзү чоң кыз экен да, анан жакшынакайлы кыз экен, көтөрөр элчи деп. Анан ошентип анан эжекем, ошо чоң эжекем токмокто окуганда, Алтынай деген дос кызы бар экен. Ошол мезгилде Чыңгыз Айтматовдагы биринчи мугалим аябай популярдуу болуп, Алтынайды анан ошо Алтынай деп ошонун коюп калган экен атым. Анан эжелерим, ушул эжем, чоң эжем турмушка чыгып кеткен. Кийинки эжем Дилбар эжем да, анан ал убакта стиральный машина жок болчу, мындай колдо жүрөт эле. Үйдө 8 бир тугабыз, мен эң кичинекей, 4 эркек 4 кыз. Анан эжем турмушка чыга элек, күндө кир жүрөт тоодой. Анан мен баягында булганып келем. Тажи кемпир деген болчу эле, капкара ити бар. Алдынан башка жол жок мектепке. Баары ушул жерден өтөм да, ах дегенде эле мен булганып калам. Азыр деле корком иттен. Анан келем, бир эки чапкылайт, кээде чабат, кээде чаппайт. Ошентип эжемдин мээрими мага аябай көп төгүлгөн, апамдын оң колу болгон. Баягы ал убакта кыргыздын пелинен айланса болот. Конфет, печеньенин баардыгы сандыкта болчу эле. Анын күлчү эжемде болот эле. Анан ошо кир жууп атканда конфет салат өзүнө. Анан буяна чүнчүп калат деп жөн. Дилар оозундагы эмне десем, буяны өткөрүп коет. Дилар оозундагы эмне десем,
Çakıştı kota жвачка деп. Жвачка эмес эле конфет. Ошол конфет бизге бир кол жеткис бир эңсегени дамы кандай болду экен, кандай конфет жеп атты экен деп шундай бизге кызык болчу да. Анан мен бир 5 жашка чыкканымда эжем турмушка чыга турам калды. Мен 18 делем. 18 делем. Бул 5ке чыкканда 8ге чыкканда мен гүлүн төрөп келген элем. Анан эжем турмушка чыгып кетти. Үйүздө бир муздак эми ал муздакты мен эшинсе холодильниктагы ысык болуш керек анда. Ушундай үйүздө суу болуп турат, баягы кирлер үйүлүп атат. Апам өзү жоот, апам өзү оркчан болчу. Анан кир жоот. Анан кийин кежелерим жардам беришет. Бирок эжемдей болбойт да. Тазалыкта кандай эмес, үйдүн аурасында эмес, свет өчүп бир эч жашоо токтогондой болгон да. Анан жашоо жездем экөө аябай сүйлөшүп жүрүп үйлөнүштү да анан. Бирок баары бир деле кээде таарынып келип калат. Бирден баласы менен келсе өлө сүйнөс. Анан кетпейм, болду кетпейм дейт да. Кетпейт экен деп балалык жүрөк менен ишене алабыз да, кетпейт эми биздин жашообуз жакшы деп. Десек бир 10 күн өтө, 5 күн өтө жездем келсе кайра эле эрчип кетип калат. Кайра баягы өлүм бизге. Жүрөгүбүздөчү дагы үз холодильниктен да муздак. Ошонтип жүрүп анан эжем тынып тынчып кетти. Анан кийинки кечелерим турмушка чыкты. Кийинки кечелер мен уда болгон үчүн алар менен көбүрөөк урушуп, көбүрөөк тытышып, көбүрөөк алардын таягын жеп дегендей. Мен эң кичинекей эрке болчум да, апам айтат эле ушуну баарыңар бир, бул бир. Мен эмне десем деле ак болчум да. Туура эмес кылсам дагы мен жакшымын. Туура анан ошон үчүн беркилер уда болгон үчүн аларга бир тууган уда катары мээрим төксөм эжеме апамдан кийинки мээрим эжеме төгүлүптүр да. Баягы жаанга жараша түшүм, мээримге жараша жагымдуулук деп эми азыр ата энем жок болсо дагы ушу эжеме ушундай киндигим туташ да. Чоң эжемди эле жакшы көрөм, бирок ушул эжемди аяп ушундай эме болуп турам. Анан барганымда да күтүп алат. Үйүбүздөгү ошо Нарбаевтардын желегин көтөргөн ушул эжем баягы жакшылык жаманда чогулткула мынткиле антебиз деген эжем ушул эжем. Анан ушул эжем менен сыймыктанам, жакшы көрөм. Кечээ пандемияда аябай катуу ооруду. Жете албайм. Телефондон эле неме болобуз. Анан Кудайыма шүгүр жакшы болуп келди. Азыр эми мынтип кайрадан төрөлгөндөй болуп эжем мага кайрадан төрөлгөндөй болуп бирибизди ушундай мээрибиз төгүп 10 күндөн бери чогубуз. Менин асыл адамым. Биз 4 эркек, 4 кызбыз. Эң кенжебиз ушул. Эң кенжебизди апам аябай сулуу, акылдуу, өзүн дагы алтын. Өзү бизге өзү дагы алтын. Ушундай төрөгөн экен апам. Убакыт өткөн сайын бала кездеги кызык, күлкүлүү окуяларды барактасаң, ал күндөргө болгон сагыныч, кусалык улам бычалат. Мектепке бардым, барганымда биздин үйгө конок аябай көп келчи. Анан күндө кетканда 20 тыйын берет. 20 тыйынан да чоң 20 тыйын болчу. Анан терезеде тура берем. Апам мага кирип 20 тыйын бер деп айта албайм. Анан терезеге мурдуну жабыштырып тура берет. Неме шилекейимди неме кылам, монтип тура берем. Мурдумду тийгизем, мурдумду тийгизем. Мен байкасын депчи. Анан и ана Караманка деп койчу мени. Караманка кете элек турбайбы? Кирди анан кийин 20 тыйын берет. Кетем, а эжем магазинде иштейт. Магазинге барып бир пачка печенье, бир пачка вафли ошону алып берет. Аны мен өзүм жебейм. Эмнегедир классташ кыздарымдын ичинде мени көбүрөөк бөлүштү да, чойгонумча эле бөлүп салышат эле. Же мен жакшы окудум. Аябай сулуу өзү дагы. Эми ал кыздарыбыз дагы ошол жакшы окуган кыздарга мен эми ойлосом мугалим катары мен аларга тең ата болуп алар мени кичине неме бөлүп мени мындай морально неме кылышчу экен да. Мектепте парду алып кел, парду алабыз. 30 тыйындан чогулткула десе апамдын акчасын уруп алдым.
жагыныш үчүн, мектепке жагыныш үчүн мен парданы өзүм эле алып койсом, мен кадыр бар туруп калсам, кыздар мени кошсо депчи. Ошондон анан парданага акчаны урда барсам, мен эми бала кыял менен бардым да, анан кечке мал эле класс жетекчим келди үйгө. Анан үйдө аябай жаңжал болду, кайрдан алды, бирден алды, айрдан алды деп. Анан ошонтип ууруп калдым. Анан бала кыялым менен ошол балалык баяу сезимим менен көп жаңылып неме болдум, оңолдум, түзөлдүм дегенде анан себеби үйүбүздүн тушуга эле чыктым турмушка, коңшубузга эле чыктым. Бунун басып турганы, күлүп, кыйкырып ойноп жүргөндөр менин көзүмдө турат. Нан жаап атсам да ошо үйдүн эшиктин алдын карап турам да. Бул наракка жүрүп кайтып бере ыйлаганда эмне ыйлады экен деп чуркка барам. Чуркка барып нанымды үзүп коюп эле чуркка барып эмне ыйлаганын басып кайра чуркка үйгө келем. Өзүн эле сасетке турмушка чыккам да. Мени насыл адамым. Жакшынакай болуп 11-нчи класс бүттүк. Жакшы бүттүм. 1-би 4 менен эле бүттүм. Мектепте активдүү, жакшы окуган кыздардын бири элем. Жакшы бүттүм. Кадыр Баркы менен бүтүп анан Ташкентке окуу тапшырып аяк өтпөй анан Жалал Абадка маданият техникумуна өттүм. Аким деген агам барып өткөрүп, анан ошол жерден бүтүп студенттик жашоолор башталды. Сүйүү сезимдери ачылат экен, ашыктар болот экен. Баягы мен баягы кыздар бөлө берсе мен эң начар, эң кара, эң төртүнчү сорт менмин деп ойлоп жүрөтүрмүн да. Көрсө мен жакшынакай эле экен. Балдар ашык болуп группамдан да жазат, коңшу курсташтарымдан да жазат. Анан мен ачылдым. Мен сүйлөбөчүмүн, түнт болчумун да. Керек болсо окуткан мугалимдерибиз дагы ашык болушту. Ошол менин талантым абы же болбосо мен анда ары кыз болчумун. Анан ошондон баштап ачылдым. Мен кыз бала катары, инсан катары мен студент болгондо ачылдым да. Ага чейин баягы бөлө берсе өзүңдү баягы эме сезет экенсиң да, начар сезипчи. Анан ошолорго да шүгүр дейм. Азыр мен ошол күндөрдү көрбөсөм азыркы жашоомдун кадыр баркын билбей калат элем деп. Техникум бүттүм, анан бала бакчада иштедим, мектепте иштедим апамдын колунда. Анан жылда завочун тапшырам ошко, апам өтпөй калсын деп тилейт экен. Себеби мен үйдө иштин баарын мен кылам да, эркектей болуп эшикти да кылам, үйдү да кылам, баары турмушка чыгып кеткен, үйлөнүп жайланып кеткен. Анан бир агам ажырашып кетип 4 баласы бар, анын баары мен баламдай болуп аларды да карайм. Анан мен өтпөй калсын деп тилей берет экен апам, өтпөй келем, ыйлап келем. Анан Фрунзеге анан неме Арабаевага өтүп кеттим бир жылы. Жалал Абадка маданият техникумга барганда эле ошол жерде телевидение болчубуз, вокалдык группа деп. Вокалдык группа менен ырдачубуз. Мектепте дагы кружокторду активдүү катышчумун. Интермедияларды аткарчубуз. Жумагүл деген подружка кызым бар болчу. Ошолго да мен изменить этпеди, эми бейишин берсин. Мен бөлүп жиберсе дагы ошол менин жанымда, кошо болсо да менин жанымда, ушундай чын жүрөгүнөн досум экен да, бейишин берсин. Анан ошол бир дос күттүм. Ошол гана мени жүрөгүмдү сүйүндүргөн ошол досум болгон. Окуган жерге чейин барсымдын аркасынан общежитие жашайт, ошо жерге да барам. Анан мектепке менин балдарым окуйт, берги кичинекейлерибиз бар. Барсак эле Нарбаевадай окубайсыңар силер, эмне үчүн Нарбаевадай окуй албайсыңар, давай окугула, мына Нарбаева мынандай болуп окуп атат деп макташып калса мен сүйүнүп калам. Бишкекте окуганымда биринчи курсту бүткөндө эле турмушка чыктым. Себеби 23-кө чыгып калдым да, отуруп калбаган кыз болуп калбайын деп 23 жашында турмушка чыктым. Кызымды төрөдүм, повышный стипендия алам, пособие алабыз, жолдошум да повышный стипендия алат, экөөбүз тең старостабыз. Кыйналбай тескери жайбай жакшы жашадык. Бир уяда бир ата эне тарбияласа да ар бир баланын мүнөзү ар башка. Алтынайдын берешендигин эмнегедир атам окшоштурам дейт эжеси Дилбарайым. Атам дагы ак көңүл болгон, берешен болгон. Апам дагы ак көңүл болгон, берешен болгон. Ушундай бар нерсесини кошунан аябайт, тууган уруктан аябайт эле. Экөөгө тең окшош да Алтынайчы. Бири эле окшобойт, экөөнө тең окшойт. Мени насыл адамым. Эң алгачкы белегим, бизде эми түштүктө алтынды өтө балайт да, апам садак алып ойноп, апам
Ошол 8'ди туруп, кошнолорун баары алтын таңып жүрөт. Мына эжемдики дейч. Мен апам жөн эле бир темир таап жүрөт да. Ошону. Ушул апама мен дагы алтын тагам деп неме тилек кылдым да, ушул кошноларымдай болуп апам деле алтын тагынсын деп анан 65 сом эле айлык алам. 65 сомго эч нерсе келбейт. Анан алтын 353-60 анан ошо мен иштеген эжеке айтты. Мен деген мына сөкөмдү сатам, мен башка алам деп сонтуп айтты. Анан айттым, эже сиз мага бериңиз, мен айлыктан берип турам десем макул деди. Анан баягын алып, абарып, тазалатып, баягында упаковкага салып анан апама бир материал алып, жоолук алып келсем, бизде курт багат да. Бая жибек курт багат. Сүйүнүп жетпейм, баягы подарканы алып апама жетсем, ошол кошуналардын көзүнчө бир апамды көтөрсөм, бир асманга чыгарсам деп келсем, апам ошолордун арасында отуруптур. Баардык алтын сөйк, алтын билерик, алтын шакек. Бир эле мен апам жок, жөнөкөй. Анан келип анан айттым, апа, мен сизге алтын сөйк алып келдим десем, кантип алып келдим деп сонтуп да, анан айлыгымды алдым десем, айлыгың жетпейт да, жеткирдим, топтодум деп сонтуп койдум. Анан ошол мен биринчи айлыгымды, биринчи ушул апамды сүйүндүрдүм. Апам мени мугалим бол, артист болбойсуң, мугалим бол дей берчи. Анан мугалимдикти бүттүм, анан баягы кассеталарым чыкканда, анан кассеталарды барып берем да, анда теледениядан чыга элекмин. Анан кошуналарым коюп койсо баары урушуп келет экен. Кызым чарчады, өчүргүлө, эртеден бери өчүргүлө деп өчүргүлө, алтынай чарчады. Анан эфирден көргөндө сүйүндү. Анан мен эмге сиңирген айтсалганда да апам аябай ооруп атса да келди да, концертке анан келип концертке келип анан мен ырдап атсам заслуганы берди. Анан апам жанында эле турат да, сахнада. Анан сахнага чыга алган. Анан түшүп ордуңузга отуруңуз дегенге мен неме болуп атам, сахнада турганга дагы болбойт. Анан ведущий анан алтынай жана апасы анама деп ошентип баары кол чапса, анан унутуп коет апам, баардыгыңарга рахмат, менин алтынай кызымды адам катары көрүп келгениңерге деп. Ушундай неме сүйүнгөнү ошентип адам катары көрүп келгениңерге рахмат депчи. Менин асыл адамым. Ошондо анан апам өттү. Өткөндөн кийин ыйлап отурабыз да, ыйлап отургандан кийин үйдүн ичинен тип карасам кичине эшик көрүнүп атат. Апамдын үйү да эскирип сырт көрүнүп калыптыр. Жер көп титирейт да биз. Биз неме көлгө жакынбыз да, жер бош. Анан айттым, эме эшик көрүнүп атат тиги кошунанын үйү десем, ии дейт. Муну азыр бир титирсе дубалдын астында калат экенбиз эми. Анан дубалдын астын мынтип чукуп көрсөм, баягы неме топурак дагы чирип ундай болуп калат экен да. Анан айттым, үйдү эме салышыбыз керек экен да. Анан эми биз өзүбүз үй сала элекпиз, шаарда этаж үйдө турабыз. Анан айттым, биринчи ата эненин ордосун, ушул ата энемдин ордосун оңдойлу деп Алла Таала берген ырыскы менен эми мен дебейм. Апам көзөтөрүндө дагы ошо төрт баланын бирөөсүн айтты, ушул калсын, мен керезмин деп. Анан ошол жерге үч этаж кылып баштайт десе 9-11 кылып баштап алыптырмын. Өтө чоң экен да ал, бүтпөйт. Анан ошол үйдү бүтүрүп азыр эми келин алып келин төрөдү жаңы келин. Анан ошо апам көрөгөч экен да, ошо инибиз сонун чыгып ошо эшибиздин алдын ачып отурат. Алтынай эгерде бул жактан барган болсо бизге как Аяз ата синегурочка болуп барат. Барганда чогулабыз дагы, бирибизден бирибиз аптыгып сүйлөшөбүз, батын албайбыз го. Подаркалар менен барам да, жазда барат синегурочка. Синегурочка жазда деле барат, кышта деле барат. Алтынай барган болсо чогулабыз, сөзсүз борборго чогулабыз. Ошол үйүбүз ордобузга, ордобузга чогулуп ошол жерде алтынай кеткиче ошол жерде болобуз, тапканыбызды алып барабыз. Апамдын ордун жоктотпойлу деп апам барганда сатылыдан күрүчтү куят эле, каймак чыңысы менен каймагын берет эле, жумурткаларды берет эле, жумурткаларын койчу, апамдын ордун жоктотпойлу деп бияктан заранее даярдап турабыз. Алтынай келатат дегенде жөнөгөндө мына ал баары бир апабыздын ордуга окшото албайт, ыйлап кетет кеткендечи. Анан апам эме
Kamırda cayat, anan neme kaymak ile sipayt. Boldu, oşun ile bırak koyat. Anan kede kazanga ile kıbret, kede neme mantık kaskanga. Anan bir ok, hiç kimdeki okşu oydu. Men barganda orum okulşat da. Okşu oydu, hiç neyse. Sen ne okşu otur, okşu otur, deyip koyam anan. Mamda çeleke gürüş, özgön gürüşünü salıp duran anan. İçine kaymak tıtığı anan çekesine cümurtkalar da kıbret da. Şöntü babam. Anan, bunlar da şöntü et bırak. Enen ordu başkaken, enen ordu da boluş kıyın eken. Hareket kılavuz, köyünce men hareket kılam. Hareket kıl, jönütü aldı, daha iyilap ketken eken aytam. Esil gana men bär bir ötpeytken. Enen ordu okşu oytken de. Meni nasıl adamım? Men mınday, ova, jakşı de aytpay, açık aytkan jakşı kürüm da. Өтө кыйын болду. Дагы деле кыйын. Себеби эрте менен кетем, кечке мектепте иштейм, аркестерде иштейм, кечинде тойлорго барам. Кеде үйлөрдүн тойлорун ырдаганда 2-3'тө келесин. 2-3'тө келген аял кимге жагат? Мен деле эркек болсом жактырмак эмесмин. Бирок ошол кыйынчылыктардын баарын, кеде акчаларымды жыртып туруп, унитазга агызып берген күндөр да болду. Эшикти ачпай койгон күндөр болот. Подъездде отуруп каласың 2 саат. Üç sattap. Бирок özündün sügün kesibin, özündün engsegen tilegin, kanday suuk bolsa da, suukta kalıp ketsem da, podyezde, ısıkta kalıp ketsem dagı, özüm sügün kesibim, özüm maksatma jettim, kanç adamdı sündürür dap kelim de otura beresin da. Kedi açıp durup, kirip ketip kalat, kolunda akardiyon, paketlerin, bilesin, bugün uruş bolot eken. Кеде алып калса, бүгүн уруш болбойт экен. Өтө кыйын, ырчы менен жашаш өтө кыйын. Бул өтө татал кесип экен, бирок Кудайым сүйгөн пендесине өнөр берет дейт. Канчалаган адамдардын жан дүйнөсүнө майрам кылып. Ошон үчүн мен ырларым темасы дагы мындай өкүнүчтүүгө жакыныраак, жакыныраак болуп калганда, себеби мен өзүм теримде сезген нерсени ырдайм да. Мен эгерде ошону сезбесем, мен аны жеткире албайт болушум керек. Бул дагы болсо, бул мага болгон стимул, ушул жашоомдогу тагдырымдагы таталдыктардын бардыгы тескерисинче менин темам, менин максатым ошол ачып берип көрсө, бир эле мен эмес, баарыбыз эле окшош экенбиз, бирок айтпагандар көп болот экен да. Мен онту ойлободум эле. Ойлободум эле. Бул болсо болду, мугалим болот. Мугалим болуп иштесе керек, ошо башкаргандарды, же болбосо баягы шоколад, бакалат ошолорду жакшы көрөт. Жөөгө тыйын бергенди аябай жакшы көрөт. Ошо магазинчи болобу экен деп ойлоп калчу. Магазинчи болуп кетем. Бекер жөнүндө ойлоп келем да. Анан кийин анан урушуп жүрдүк чоңойгондо, сен магазинчи болсоң баары жок, өзүң эле жеп ресторан болосуң деп. Эч ойлободук эле. Анан кийин чоңойгондон кийин үйдө аккордеон баягы 5-нчи класстан баштап аккордеондо ойноп, онду бүткүчөктөн музыкалык идея бүттү да. Аккордеон турат, бирибиз кармабайбыз, жанагыны кызыкпайбыз. Бул кез эле кыйк эткизип анан тартып калат. Кийин жүрдү, турмушка чыкты. Анан келгенден кийин келип эле ашказаным урутат деп эле мынаны тебирет эле, ашказаным урутат деп. Анан эмне кылышыбыз билбейбиз, суюк тамак берсек да болбойт, коюк тамак берсек да болбойт. Баягы аккордеонду алып алып анан жазса бакырып ырдайт. Ырдаганда ашказаны басылып калат да. Анан ырчы болот экен бул. Сен ырда алтынайды, анан муну ырдатып коюп биз бийлеп алтынай барганда уже концерт да бизде. Ошентип жүрүп ырдабаса эле ооруп калат. Барсам бул апам азилдашып атыптыр. Апа, мен кара болсом, көзүм бакыракай болсо, бул эжелерим мындай, булар мындай, мен атам ким, ошонун тошмусун айтып бериңер. Мына караманга мени тойгозуп атат дейт. Барсам эмне болду десем, мен ушундай деди дейт. Урушуп атыптыр. Эжелеринен баарынан башкачамын да. Баардык ары-арык фигурасы жакшыракай. Мен деле мындай неме аюудай болчу анан. Мени насыл адамы. Апам бар убакта жылына 4-5 жолу барчу апам атам барында.
азыр чынын айтыш керек, азыр эми 50-нчи күн көтөрүш кыйын да. Ошол өзгөнгө ош корганда эле жолдон эле Курандан өтүп кетем. Айылымды карап өтүп кетем. Биз кушап барайын десем жүрөгүм 3 километрге түшүп кетебиз да. Ошо жерден чык дегенде, ой, кет алло, болду, огула тез-тез. Мына алтына келди десек, жеткенибиз жетебиз, барып күтүп отуруп турабыз. Ошо жерден учурашып, ошо жерде сүйлөшүп, Курамызды окуудан өтүп кетем. Узатып, анан кала беребиз. Анан Бул дүйнө ушундай дүйнө экен, эстафета, аманат дүйнө экен, бир кел, бир кете турган дүйнө экен. Ар бир күнүздү жакшы кылып, көңүлүбүздү алып, бирибизге машина үй алып бере алсак да, көңүл алганга жарайбыз да. Жакшы сөз айтып, кучакташып, бирибизге жылуулук тартуулап, кучакташып, ушинтип жолугушуп турабыз, тез-тез WhatsAppта сүйлөшүп турабыз. Алла Таалам тилегиме жеткирди. Ата-энем мээримин төктү, өмүр берди мага. Ошол төрөбө дегенде карабай төрөгөн апама рахмат, атама рахмат, анан эжелериме рахмат. Ушул мени эркелетип чоңойткон. Анан былтыркы пандемияда аябай катуу ооруп эжем. Мен үчүн да жашоо токтоп калгандай болуп, күндө тилейм, эй Кудай, жакшы болуп кетсин деп аябай арыктап кетти. Анан мында дагы ошол кыздын тоюна келгенде бөлүп алып калдым, себеби дарылатып жөнөткүм келди, жанында алып жүргүм келди. Эжем энергиясы башкача, эжем жүрөгү башкача. Мен жакшы көрөм, аябай жакшы көрөм, өмүрүн тилейм. Кеч оорубасын, ушул колдор менен бизди бакты, чоңойтту, кирлерибизди жууду, мен жуундурду, чачтарым тарады. Мына колдор эң берекелүү дыйкандын колу. Садак болой, садак болой. Биз дагы басындабайбыз. Апамдан, атамдан артык көрөбүз. Садак болоюн. Ушундай экен. Жолугушар кезди күтүп жүрөм сама. Майлы кыздарым, балдарым, Алтынай. Мына бүгүнкү жолугушубуз аябай жакшы жолугушу болду. Кайра мен жашоого кайра келдим. Себеби бала чактан ушул жашоого чейинки күндөр башыбыздан өттү. Силерге рахмат. Ден соолугуңар болсун, өмүрүңөр узун болсун. Аминь. Келечегиңер кең болсун. Аминь. Тапкан бала чакаларыңар менен тынч болгула. Аминь. Ишиңер ийгиликтүү болсун, жолуңар чыдыр, жолдошуңар кызыр болсун. Аминь. Пешенеңер ачып болсун. Эмне тилеген максатыңар болсо ошолорго жете бергиле. Ишиңерге ийгилик, ак жол. Силерге миңден миң рахмат. Алтынай, сага дагы рахмат өткөн. Онан кетейин. Пешенем дагы. Онан кетейин. Бир туугандар ар дайым бар бололу, бир бололу, сүйөлү, жакшы көрөлү, каякта болбойлу, кабаралалы, бирибизди издешели, табышалы. Бир тууганды эч ким бербейт. Бир туугандай эч ким боло да албайт. Амандыгын тилеймин кымбаттан.